Кутман түнүңүздөр менен, урматтуу мекендештер, урматтуу калайык калың кыргыз журт. Сак саламатсыздарбы дагы бир жолу. Мына бүгүн 11-апрель 21-жылы жергиликтүү кеңештикке, Бишкек шаардык кеңешке жана Ош шаардык кеңешке шайлоолор өттү. Бүгүн кечке өзүбүздөр күбө болгондой бардык интернет булактарда, массалык маалымат каражаттарында, Facebook баракчаларында жарандарды тарабынан мыйзам бузуулар видео, фото түрүндө Facebook баракчасында чагылдырылып жатты. Алейкум ассалам, Эмилбай, жакшы, рахмат. Бүгүнкү күнү бардык мыйзам бузуулар шайлоо учурундагы видео, фото, отчет түрүндө толук кандуу чагылдырылып жатты. Күч кызмат тарабынан реакциялар болуп жатты. 7-8 иш катталды, иш козголот деп жатышат. Бирок бул шайлоону, Бишкек шаардык жалпы эле шайлоону мен жеке өзүм тааныбайм. Анткени бардыгыбыз эле билебиз, ошол 75 кандидаттын ичинен биринчи 20 киши, орусча айтканда первый 20-ка тыйын чыгарат. Акча жагын, акча каражатын 30ка чейин чыгарат. Андан кийинкилери чыгарбайт. Мындай фамилияларын тууган, дос, өкүл бала, кошуна, классташтарды жазып коюшат да негизичи. Андан ошол жанакы видео, фото, отчеттор чыгып атпайбы жарандар тарабынан? Жалаң 40, 50 жана 60 тизмеде турган талапкерлерди тизмеден чыгарып атышат. Алар акча чыгарбай туруп эч качан подкуп кыла албайт, урматтуу туугандар. Бул биринчиси. Экинчиси, 2020 жылдын 4-октябрь түнү дал ушундай болгон. Эл журт чыныгы өткөн партиялар цыктын астынан чогулган, талапты коюшкан. 2020 жылдын 4-октябрдагы жогорку кеңешке шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгаргыла деп суранган. Ошол күнгө барышкан. Шайлабекова баарыбыз барганбыз. Шайлабекова чыгып туруп, охранасы менен машинесине отуруп алып, түнкү бир 11:30 болуп калган болчу убакыт. Унчукпай туруп кетип калган. Эртеси күнү 5-октябрда саат 4-5, кечки 4-5ке чейин площадьта, борбордук аянтта эл журт чогулганда 4-5ке чейин 3-4 партия өттү деп улам билдирип турушту. Аягы жүрүп республика өткөн, бирок кайра бүтүн Кыргызстанга эмнегедир берип койду. Дал ушундай болгон. Бул эмне, силерге сабак болгон жокпу? Мырза Айым Шайлабекова, БШКнын төрайымы. Эмне эле силер ойношуп атасыңар негизи эле, жалпы эле? Жокко чыгыш керек. Чыгыш керек жокко. Так, Куштарбек Абдыганыев, ассаламу алейкум. Криминалдар утуптур да дагы эле дейт. Ошол эле биримдиктин,
ошол эле мурдакы ата журттун, ошол эле мурдакы мекеним Кыргызстандын талапкерлери атын өзгөртүп алып, төшүн чаап азыр майрамдап атса керек. Мелем ал өз иши. Бирок жаштардын эмгегин жебей. Мына бет деген жок экен. Былтыр эсиңердеби? Улукбек Кочкоров акыркы теледебаттан көз ачыкта эле айткан болчу. 65 мандат менен кирип барабыз деген. Ошондой эле болбоду. 65 мандатты биримдик алды. Андан кийинкисин мекеним Кыргызстан алды. Анан Кыргызстан анын бүтүнгө 9 беле 11 мандат. Ошондо 120-нын бул деле ошондо отпа, шылдыңда болуп атпайбы? Эл тааныбаган чыкпагандын баарысы кайра эле баш кошуп алышып. Кыргызстандын түштүктөгү жерлерин сатканы аз келгенсип эми булар Бишкекти Казакстанга сатса дейт. Ошол Мастанга каршы митинг уюштуруш керек, кетсин иштен. Эми талапты негизи туура коюш керек. Талап эң биринчи шайлоонун жыйынтыгы жокко чыгарылыш керек. Биринчиси. Экинчиси Шайла Бекова мырзайымдын үстүнөн текшерилип, былтыркы 4-октябрда шайлоо ыплас жол менен өткөндүгүн үчүн ушунча эл чыгып, аягы Үмүт инибиз шейит кеткен. 20-дан ашык жарандарыбыз бирден көзү жок калган. Бир инибиздин буту жок, дагы бир инибиздин оң колунан ажыраган толук кандуу. Уже мэрликти деле чечип койсоңор керек силер. Мэр, спикер, тазалык, мазалык. Калыстык үчүн айтыш керек. Кор кеңеште мээнет Ак Батада көп болду, жеңиш эмгекте болду. Так, кор кеңеште мээнет Ак Батада болду дейт. Ким? Максат, салам алейкум. Таза шайлоо болгон жок, кайра өтүшү керек дейт. Ошо урматтуу туугандар, көп сөз кылбайлык. Баарыбыз ошого жыйынтык чыгарышыбыз керек. Булар биздин жашообуз менен, биздин убакыт менен булар ойношуп атат. Жашоо өтүп атат. Бирок күндөн күнгө жакшы тарапка эмес эле кайра минус артка кетип баратабыз. Мындай темп менен 17-кылымга түшөбүз жакындачы буюрса. Мындай темп менен буюрса 17-кылымга түшөбүз. Эми күч органдары көрүп жатса керек. Шайла Бекова деле жетсе керек. Мунун жыйынтыгын кайра толук кандуу, акыйкаттуу, адилеттүү карап чыгыңыздар. Жанакыл азыр жаштар БШКнын астында, имараттын астында митинг уюштуруп, өзүнүн ойлорун айтып жатышпайбы? Ошолордун сөзүн уккула. Мен сиздерге баарыңыздарга сунушум. Жаш балдар деп четке какпагыла. Жаш балдар деп алардын сөздөрүн укпай койбоңуздар. Сүйлөшүңүздөр. Жанакыл 3-4 партия талапкердин үстүнөн акча менен кармалып иш козголбодубу? Ошол партияларды болбоду дегенде, ошол партияларды толук кандуу чектетиңиздер. Как раз Ак Бата бар экен, Ата журт бар экен. Дагы бир 2 партия бар экен.
ошол эми ал мындай да, партиянын ичинде один за всех, все за одного да. Партия бир муштрумдай кетип баратат да, анан тиги 45-чи тизмедегин чыгарып койсо, ошол менен кетирбейт да, толук кандуу алсын. Ошол партиялардын үстүнөн иш козголгон партияларды алсаңыздар, чынына болбоду дегенде бир 80% чындыкка дал келип калат да ошондо. Ошо урматтуу туугандар, булар кандай жол менен келген эстеринен чыгарып коюшса керек. Эми бийлик, мансап деген бир өтө оор нерсе турбайбы, муну көтөрө алган эле адам, инсандар көтөрө алат экен. Көтөрө албагандар флеш карта, памяткалары дагы эле бат-баттан өчүп, ошол былтыркы 5-октябрь окуяларын эстеринен чыгарып коюшса керек негизиненчи. Ошол азыркы БШКнын астында чогулган жаштар эртең болобу, бүрүс күнү болобу, кайсы күнү болобу, стоп алда от алып кетпеш үчүн чечимиңиздерди кайра карап чыгып, балким асуудан бир косяк кетип калгандыр, туура эмес санап койгондор. Эми формулировканы өзүңүздөр кандай табасыздар, ал сиздер баарыңыздар билесиздер. БШКнын кызматкерлери ошо жакшылык көрбөйсүңөр негизичи силерчи, БШК. Шайылдабекова мырзайым, сен өмүр бою аякта отурбайсыз да сизчи. Пенсияга чыгасыз. Ушунча Кыргызстандын 6 миллион элдин каргышын көтөрүш бул өтө эле кыйын нерсе го. Акыретте жооп бергенге алыңыз жетпей калып жүрбөсүн. Эми ар бирөөбүздүн башыбызда, мойнубузда өзүбүздүн билип жана билбей зан күнөөлөрүбүзгө жооп беребиз. Бирок айрыкча БШК жестко жооп бересиңер. Ушунча элдин эмгегин жеп, кыкыртып, өкүртүп, жаман көрсөтүп, мына азыр эшиңизде саат 12:30 болду. ЦИКтын астында бир 200-150ге жакын жаш талапкерлер турат, өзүнүн чындыгын издепчи. Бизде адилеттүүлүк жок дейт. Азыр жок, бирок болот буюрса. Кудайым буюрса болот. Баарыбыз жаштар бириксек, бир жакадан баш, бир жеңден кол болуп, дүйнө жүзүнүн таң кала турган маданияттуу бай мамлекетке айланабыз буюрса. Кудайым буюрса деп туралык. Баарыбыз бириксек, бир ойго келсек, кенедей Кыргызстан мамлекетин Дубайдан да өркүндөп, ушу чет мамлекетте бөтөн жерде тентип иштеп жүргөн 1,5 миллион жарандарыбызды Кыргызстанга кайтарып келип, 4-5 жылдын убакыттын ичинде кайра 1,5 миллион жарандарыбыз мигрант, гастарбайтер катары барбай, ушу дүйнө жүзүнө турист катары баргыдай кылсак болот, урматтуу туугандар. Мына азыр 1,5 миллион, 60 000 рубльдан 60 000 сомдон Аэрофлоттон жалдырап, справкаларына 10 000 сом, 5 000 сомдон берип, Москвага, чет өлкөгө качып атышат биздин жарандар, жаштар, жалаң жаштар. Балдары калып атат биринчиден. Ата эненин мээримин көрбөй калып атышат ушу бакыш жаш балдарчы. Жана айтып кеткендей эле, мектепте, бала бакчаларда мигрант деген термин пайда болгон акыркы 10 жылдын ичинде. Бул ким десе, бул мигрант атасы Турцияда, апасы Москвада болуш керек депчи. Ошону баарыбыз биригип токтотолук, урматтуу туугандар. Айрыкча жаштарга айтып кетет элем. Вот чынын айтайын, менин кыялымда ошо 1,5 миллион
бөтөн жерде мигрант, гастарбайтер катары иштеп жаткан бир туугандарыбызды жемсиретпей ошо Кыргызстанга үй бүлөсүнүн жанын алып келип, татыктуу айлык акысын төлөп берип, анан кенен кесир ошончо турист болуп дүйнө жүзүн кыдырып келип, эмне үчүн Жапон эли, Америка эли, Герман, немистер, француздар келип бизге таң калып кетпейт? Эмнеге эле биз чет өлкөнү айтып беребиз? Эмнеге эле биз чет өлкө, эмнеге биз өзгөрө албайбыз ошондой элечи? Турцияда ушундай, Стамбулда мындай экен, Германияда тигиндей экен, Японияга барсаң мындай экен дейт. Урматтуу туугандар, Кыргыз тарыхта эң маданияттуу, тартиптүү калк болчу. Момундай ыплас жолдорго 1000 сомдук, 2000 сомдук болгон эмес. Жана бир байкебиз айтып кетти. Ошо биздин патриот чыныгы мамлекет, эл жер деп күйгөн ата тегибиз Үркүндө, ага чейин жанакы Кокон хандыгында биринчисинде, экинчисинде Үркүндө, андан кийин Сталиндик репрессияда, анан 4-экинчи дүйнөлүк ата мекендик согушта чыныгы патриот ата тегибиз кырылып кеткен. Кырылып кеткенсидей сезилет да магачы. А кийинки могул азыр отургандар могу курсагы ток, төшү ачка. Могу төшү ачка буларчы, курсагы ток, мына бок курсактар, бирок төшү ачка, могу ичинде жок эчтеке. Булар ошо окопто жашынып, тоо ташка аралап качып кеткендердин балдарыбы деп да ойлоп коюп кетем да мен, жеке оюм булчу. Ошо урматтуу туугандар, кандай маданиятыбыз бар эле, ошо маданиятты 30 жылда тапчкен таманына түшүрдүк. 20 жыл азыркы отурган саясатчылар 20 жыл Союз доорунан калган ырыскыны тоношту. Акыркы 10 жыл, ошо 10 жылды уже Кыргызстандын ырыскысын тоо, таш, суу, мөңгү, суу сактагыч, кен байлык, алтын, палтын бүт сатты 30 жылдын ичинде. А биз кийинки муунга эмнени чытайбыз? Пустой кошелек чытайбызбы? Балам, жок балам, балам, неберем. Кийин нарын корот, мисал үчүн да, долон. Анан суроо берет да кичинекей балам, эгерде да, мисал үчүн. Бул тоо кимдики десе, ой балам, бул еврейлердики, биягы Кытайдыкы. Бул жол эле биздики арендада. Тиги мөңгү сатылып кеткен. Тиги горнолыжный база Японияныкы дегенге жетип калбайлык, урматтуу туугандар. Ушу бизге ата тектен, ата бабаларыбыз ар бир чарчы метрге канын төгүп, ушу биздин урпактар татыктуу жерде жемсиреп, жанакы тилемчил болуп жашабасын деп, ушу Кыргызстан мамлекети жерди бизге ар бир чарчы метрге канын төгүп чытап кеткен жер. Бизге бекер тийип калган үчүн ошо жерлер жөн эле мындай тел-телеңдеп көбөйүп атабыз азырчы. Мына Синьцзян уйгурда 60 миллион уйгур жүрөт, жери жок, желеги жок. 45 миллион курд жүрөт Курдистанда, Иракта. Канча дунган жүрөт, ошо Кытайда эле 10-15 миллион дунган экен, бизде бар. Сыган калкы жүрөт, кыскасы бир 24 калк бар экен. Ни родины, ни флага дегендейчи. Жөн эле квартирант сыяктуу эле болчу. Ошо биз бекер жер тийип калган үчүн көбөйүп атабыз. Ошо бир күнү биздин жалпы эле баарыбыздын бир жерибизден ошол шиш чыгат негизичи. Чыкчу күн келип калды. Өзгөрсө болот же элди тандаш керек же уурулукту тандаш керек дейт. Эч таза өткөн жок, Эрбол сиздер бар, үлбүлдөгөн үмүт үзүлбөй турат дейт.
Жок, мен жалгыз эле эмес, биякта Улан Сейитказиев дейт. Ассаламу алейкум. Ишенесиздерби? Бекер иштейм деген инсандар бар. Бекер иштейм дейт. Кум шекери жок чай ичип, ушу карандай эле чай ичип, катыгандан жесем дагы, ушу жөө бассам дагы, ушу мамлекет үчүн, элим, жерим деген үчүн да иштейм дегендер бар. Биздин Ататек, эми Нарусуну билесиздер да. Эки нар как раз азыр тиги Кытайга беребиз, арендага сатабыз деген жетимтоо кыркасы башталып, түштүккө чейин, Токтогулга чейин Нарусу куят эмеспи? Ошо Нарусунун ичи сырты илгери бүт эле алтын болгон. Ошо балдар ошо Нарусунун жегинде ойноп жүрүп, ушу чүкөдөй болгон алтынды таап келсе, биздин Ататек айтчу экен, ошо балдарына каяктан алсаң ошо ордун алып барып коюп кой депчи. Тоонун бетинде турган ташты кыймылдатчу эмес экен биздин Ататекчи. Жөн эле ташты биз баягы тоо кыдырып көп чыгам да өзүм делечи. Ташты склон өйдөдөн ылдыйга тегереп тоглотуп ийбез го. Ошол жаткан ташты кыймылдатчу эмес экен. Себебин айтып кетейинби? Себеби ошо биз качан ташты кыймылдап тоглотуп ийгенде, таш ачылганда астында кумурсканын уюгу турат. Көрсөңүздөр ошо. Эми биз мисалы үчүн мен 2-3 жолу тоглотком. Ачып тоглотуп ийсең, кайра жүрөгүң ооруйт. Ошо кумурскаларды жана жумурткалар менен көрүпчү. Ататек ошо ташты да жылдырбаптыр, ордуна не только что тиги жер сатмак турсунчу. Звука нет дейт, Эрбол. Саламатсызбы? Жа барыбыз эле ошо мына мисалы үчүн күн чыгыш ак суудан баштап күн батыш Баткендин эң акыркы Лейлекке чейин. Бул жалпы кыргыз элинин жери. Тигил Нарындыктыкы, бул көлдүн жери, бул Таластын жери, бул Баткен, бул Оштун жери эмес. Бул жалпы биздин жерибиз. Бөтөн жер эмес да. Мисалы үчүн Баткенге барып машина бусулуп калса, чыгып сурап сүйлөшсөң кыргызда сүйүнөсүң да кыргыз. А коңшу мамлекетке кирип бирдеме сурап көрчү. Эми кандай адам чыгып калат мисалы үчүнчү? Мисалы үчүн Баткенде тажиктер менен бир чоң бир жаңжал чыкса, нарындыктар жатып албайт же көлдүктөр жатып албайт. Түз эле ошо барат жардамга. Же тиягы болсо, биз мындай экенбиз, урматтуу балдар, тарыхтан барыбыз эле билебиз да. Качан гана кыргыздын башына бир чоң апат келгенде, ошондо 5 кылым мурун, 4 кылым мурун, 200 жыл мурун ушундай болуп турубуз. Чоң бир апат келгенде жардам берчүбүз. Мына былтыркы эле эстен чыга элек барыбызчы пандемияда. Пандемияда эмне кылды? Дүйнө жүзүнө кыргыз эли уникалдуу эл болуп танылдык. Уникалдуу. Билебиз, айтты, дүйнө жүзүнө айтты. Социалдык тармактарга чыкты, массалык маалымат каражатына чыкты. Акыркы үйүндөгү кичинекей балдар копилкасын алып барды. Ошол учурда иштеп калдык, волонтер болупчу. Акыркы акчасын көтөрүп келди, кошунасына акыркы нанын бөлүшүп жедик. Жанакыл жол тандабасы жиптер менен өзүнүн үйүндө токтоп турган жиптер менен азыр мындай көчөдө турсаң токтобойт, бирок пандемияда ошол ковид мага жугуп калат деп коркпостон көчөдө кетип бараткан машиналар ошол ковид менен ооруган жарандарыбызды салып ташыдык. Ушу мага жугуп калат, мен өлүп калам койчу деген эч ким болгон жок, урматтуу балдар.
Мен де 2 жолу видеом чыгаргам жанакы ошол кезде средства индивидуальной защиты сиз костюмдар жетпей калып, Кудай сактасын деп маска менен кислородный концентраторду ташыдык кан шарындачы. Эми Кудай сактасын дедик. Кислород жөн маска менен эле, респиратор менен эле. Машинасы менен ташып эле, кишилер ташып эле, үйлөрүнө орус, кыргыз айырмасы жок. Кислородный концентраторду как раз жергиликтүү ишкерлер сатып беришкен. Кант жаштарына деп бир 2-3 кислородный концентратор алып беришкен. Эй, ташыбадыкпы? Нанын бердик, чайын бердик, эл журт. Кыргызстан дүйнө жүзүнө уникалдуу эл болуп танылбадыкпы? Бат эле илгери мугалимдер урушуп койчу эле, оң кулактан кирип, сол кулактан чыгып кетип болду да. Сапар Канатович дейт, голодовка кылбайсыңбы, площадка барып өлүп герой болосуң дейт. Кем Сапар, мен сизди тааныбайт экенмин биринчиденчи. Голодовка кылганда толк чыкпайт. Кудайым буйрса 1 айлык голодовка келатат. 1 айлык голодовка келатат. Орозо Рамазан айыңыз менен келе жаткан. Ошол 13 апрелден 12 майга чейин Кудайым буйрса орозо кармайбыз барыбыз. Кем Сапар, мында алчы иним. Инимби, агасыңбы, байкесиңби? Сен чыгып эле кетчи, сураныч. Сен эч ким кармаган жок бияктанчы. Зомби фанат болсоң, сен өзүңө зомби фанатсың. Мен бетиңе эле айтам, мен сени коркута койм алдында сага ошон доканцаларданчы. Башыңар иштебейт силер кечи. Кыйкырып өкүрө бересиң жөн элечи, отуруп алып элечи. Айтты го мен конституцияга мен жооптуу эмесмин деп айтпадыбы? Мына Азаттыкка бербедиби? Силер кыйкырып аткан Садыр Нуркожоевич айтпадыбы? Ошол конституцияны жазган Конституциялык кеңешменин 98 мүчөсү жооптуу деди биринчи. Экинчи, кабыл алган жогорку кеңеш жооптуу деди. Үчүнчү, ошо конституциялык реформаны, жаңы конституциянын долбоорун шайлаган эл өзүңөр күнөөлүү болосуңар дебедиби? Мен мисалы үчүн эч ким менен талашкан жокмун мен. Кимди кандай болсочу мен ошонун бетине деле айтам, анын корккондон эмне? Бир Кудай тааламдан эле коркобуз. Балекет машаяк болуп кетсин негизи элечи. Ошо урматтуу туугандар, чындыкты айткан дагы жаныбызда, катарыбызда Тилекмат Көрөнов деген ошол жигит келечек буйрса баарыбыз колдошубуз керек. Чындыкты айткан жигит, бүт Кудайдын куттуу түнүндө турабыз. Кудай буйрса Рамазан айы келип калды. Мен ошонун астында айта алам. 2 кызматын сунушташкан. Бирөөнү чогуу барганбыз, эми кайсы экенин айтпай эле койдум. Бирөөнү мага айтпай, өзү барып, бирок сүйлөшүүлөргө чакырып атат деп барып келген. Мындай да туугандар. Анда барып эле сүйлөшүп эле кызмат алып эле, же болбосо Америка, Россия тентип эле кетип калбайлыкпы, Кыргызстанды чыштап коюп элечи. Бир калышыбыз керек да, сатылып беребизби? Болду дейм, токтотолук да, өзүбүздүн бир туура позициябыз ушу баарыбызга, сизге качан биз сизге өтөбүз, сен эмес, тигил эмес, мен эмес, сиз жана биз. Качан биз бири-бирибизди сый урматка өтөбүз, урматтуу туугандар, ошону түшүнүп коелучу. Биз бири-бирибизди мындай кандай десем, жүрөк ооруйбу, оорубайбы ойлобой туруп мына жазып салабыз комментарийга. Страшный, жүрөгүң түшөт му комментарийлерди бул эмес, жалпы эле Facebooктун ичинде комментарий энесинен баштап атасын кошот, бир туугандарын кошуп сөгөт, эмнени гана айтпайт.
Bir нерсени bir 2 минут айтып кетейин. 2011-жылы, 12-жылдары Facebook'tu birinci жолу көрдүм, чын мойнума алайын. Birinci жолу bir теңиш баладан көрүп калдым Facebook'ta. Түшүнгөн эмесмин эмне экенинчи. Жалаң азыркы мурдакы депутаттар, чоңдор, мындай бизнесмендер отурчу да Facebook'тачы. Мындай өз ойлорун айтып, азыр жүрөң чөт. Айтып атпайбы, бир тууганын калтырган жок, атасын, энесин коштуруп, бүт бутырып эле сөгүп калды. Мейлен буюрса оңолобуз, ар бирөөсү өзүбүздөн баштайлык, урматтуу балдар. Бул личностько өтүп, дарекке асылып, андан деле мүйүз чыкпайт. Телефонун сурасаң бербейт, баягы эле фейк болуп чыгат. Анан сөздүн аягында дагы бир жолу кайталап айтып кетсем, айтып кеткенге уруксат берсеңиздер, ыплас жолу менен өткөн шайлоо жокко чыгарылсын. Болбоду дегенде, жанакы БШКнын астында турган жаштар менен бүгүн эми түн кирип кетти, саатына 1 болоюн деп калды. Эртеңки күнү жолугушуп, ошо 4 партиянын үстүнөн иш козгосо, ошо 4 партияны четтетирип, толуккандуу, толугу менен алып, ошол артта кийинки алган 4 партияга берип кирип иштешсин. Анткени чынында эле кайра шайлоо өткөргөнгө акча каражаты жетпейт. Бирок эң оңой жол бар. Койчу тоодо сапар. Койчу тоодо, ошо тоодон барып иштечи, койчунун макулбу? Же бияка отуруп Геракл болбочу? Бирок келечекте кеңешке өтүшүбүз керек. Кеңеш курултай системасына эле. Бул партийный система бизге болбойт. Бул партия деген үй бүлөлүк кландык башкаруу. Бул жеке менчик болот. Мен партиям болсо же тигин партия болсо, ошол өзүнүн шартын коет, кимди киргизет, канчанчы орунга кимди кандай коет. Барысы эле билебиз да. Акчасын айтат, бер дегенде $100,000 $1 миллион чейинчи. Эми баягы эле $1 миллион берип шайлоого барган киши эч качан элди, карапайым элди ойлобойт. Булар карапайым элдин жашоосун жеңилдеткендин ордуна күндөн күнгө татаалдаштырып келатат. Күндөн күнгө татаал, оор боюн оор кылып атат да. Ошо эң оңой жолу бул курултай системасы, жыйын деп койсок болот. Партийный системаны толук кандуу жоюп салуу эле. Кол тийбестиктеринен толук кандуу ажыратышыбыз керек. Болгон мамлекеттик привилегияларды алышыбыз керек. Аялына бекер май, кызына, баласына служебный машина деген вообще такыр сөз болбош керек. Анан кылмышка шектүү, кармалган, опуза талап кылып кармалган, коррупциялык схемаларга аралашкан, мыйзамсыз байыган депутат, мамлекеттик чоң кызматкерлердин толук кандуу үй бүлөсүнө, жубайына, бала чакасына, жакын туугандарына, кызына, баласына, небересине катталган мүлктү толук кандуу мамлекетке өткөрүп алып беришибиз керек. Ошондой системага негиз өтүшүбүз керек. Өзүбүздү ошого тарбиялап, ошондо гана токтобосок, мына 5-октябрь буларга сабак болбоптур. Ровно 6 ай, жарым жыл, 5 күн. Жарым жыл, 5 күн өтүптүр. Ошо жарым жылды буларга Кудай Таалам убакыт берген, оңолуу жаңылануу жолуна түшкүлө деп. Бирок бул коммерсанттар, базаркомдор деп деле койсок болот. 6 айда булар тарыхты бат эле унутуп кала берет экен. Октябрь окуяларын унутуп, кайра эле ыплас жолуна түшүп, элдин башын айлантып, маскаларды тешип, жыртып, 1000 сомдон берип, ошо 1000 сом алган эл аман эле болуңуздарчы, оорубаңыздарчы.
ошо сиздер жүрөгүңүздөр менен так шайлаганда эми бул партийный система жоюлганга чейинчи ошол 1000 сомду мамлекет сизге эле бермек. 1000 эмес, 5000 сом кайтарып бермек да. Ай сайын ошол эле сиздин алып аткан пенсияңыздарга, айлык акыңыздарга, ошол эле жөлөк пул, ошол эле жанакы мать героиналар, баатыр энелер бүгүнкү күндө жети баласы менен бир тыйын албайт экен. Замир Акылбеков. Ассалому алейкум. Каяктан болосуз, Замир мырза? Мен сиздин бетиңизге чыча элек болушум керек, кичине мындай. Жаңы эле тартип жөнүндө сүйлөшүп кеткенбиз. Сиз укпай эле койгонсуз, сиз биякта жоксуз, чакырган эмесмин. Мен атым Эрбол. Ошо сизге окшогон карапайым калктын жашоосун жеңилдетип, жакшырталык деп эле жүрөбүз. Мындай тиешеси жоктор чыга бериңиздер. Эчтеке кармабайт, жалдырап силерге дагы тиги неметпейбиз. Ошо урматтуу туугандар, эң акырында айтып кетет элем. Эң акырында баягы эле биздин айтылчу эле лозунг бар. Тилекмат инибизге боштондук. Боштондук, тилекматка боштондук. Сак саламаттуу калыңыздар, оору сыркоодон алыс болуңуздар, сактаныңыздар. Чынында маршруткадан жана чоң базар, торговый центрлардан жугуштуу оорулар негизи кескин болуп атыптыр. Сен кирбей эле кой, Замир, дагы бир жолу айтам. Сен кирбей эле кой, кете берсенчи, сен өчүрүп башка каналыңа кире бер. Ошо урматтуу туугандар, жакшы салыңыздар, жакшы түш көрүп, жакшы маанайда болуңуздар. Кудайым буйрса, Кыргызстанды толук кандуу оңдойбуз деп мен толук кандуу ишенип айтып кете алам. Жакшы алыңыздар. Так, сен мурда милиса белең дейт. Милиса эмес, милиция. Ооба, мен 18 жыл милицияда иштегем. Наамым майор, опер кызматкер болуп иштегем. Ыкчам өкүлү болуп көптөгөн кылмыштын бетин ачканбыз. Мага ошо кылмыштын бетин ачыш үчүн биздин наставник аксакал оперлер үйрөтүп кетишкен. Мен аларга 1000 мертебе ыраазычылыгымды билдирем. Ошолордун окуусун үйрөнүп, жашоону түшүрүп, взятка алдың беле дейт. Чынын айтайынбы, бензин куйдурчубуз. Бензин мамлекеттен берчү эмес. Заправкаларга барып, жалдырап бензин сурачубуз карызга. Бирок карызын кечиктирип берчүбүз. 1 айга деп алчубуз, бирок 2 ай болот, 3 ай болот, 4 айга чоюлуп кететчи да. Магазиндерге жазылчубуз. Мойнума алам. Магазиндерге ошол эле жаш кезекте 23 окууну 21 жашыбызда бүттүк да, лейтенант болуп чыгып, 22 жашыбызда региондорго кыргытканда Жумгалда иштедик, Кочкордо, Баткенге бардык, Кемин, Нарын, Тянь-Шань бүт эле. Кочкордо анан магазиндерге жазылчубуз. Анын жашырганда эч уяту жок. Карызды кечиктирип берчүбүз. Алар начальникке чейин арыз жазып келип калчы. Тиги кызматкериңер, бул кызматкериңер 2 айдан бери алган акчасын остатогун бербей атат, көп алып койду, эмкисин бербейбиз деп. Карызга эле жашап, квартираларга карыздап эле жашап, мамлекет үчүн иштеп келгенбиз. Мен өзүмдү мактаган жокмун, бирок жана сиз так взятка алган эмесмин дегенин карандай калып дейт. Өзүң көчүң таза болбой туруп, кантип акыл үйрөтүп жатасың дейт. Замир Акылбеков дейт. Эми болсо, фактыңыз болсо жазып коюңуз, да териштирип койсок болот да. Карыз менен взятканы алмаштырба дейт. Сиз мага взятка бергенсип жазасыз да. Взятканы алган эмеспиз. Карыз менен взятканы алмаштырба дейт. Мен айтып атпаймынбы? Бензин менен жардам берген дер болгон. Ал ошо биздин классташтарым, бизнеске өтүп кеткен кишилер
курсташтарым, жора жолдошторубуз, алар көрөт да. Сурачубуз, барчубуз көрөт. Эми ал жатка эмес, ала берди. Ошо урматтуу туугандар, сак саламат болуңуздар. Замке номерин жазып койчу, мен сага чалып сүйлөшөлүк.